Салам, достор! Мынакей, мен көрсөтөйүн жилеттерди. Жилеттер келгенде негизи мындай бырышып тырышып келет да, ошондуктан мындай кылып партия этип койсо, аябай сонун болуп көрүнүп калат. Азыр ошентип көрсөтөйүн. Мындай парный үтүктөр менен үтүктөп койсо, пышный болуп, сонун болуп калат. Мынакей, көрдүңүздөрбү? А так мындай болуп келет келгенде, мындай баары жогу биригип сиригип эле баягындай болуп келет. Ошон үчүн пакеттерге салынганда дагы бизден заказ кылгандар болсо, эмелерге салып жиберебиз да. Заказ кылгандаргачы пакеттерге бүктөп эле салып беребиз. Ошолорду үйгө барганда илип, парный үтүк болсо эгерде, парить этип койгула. Эгерде парный үтүк жок болсо, илип эле мындай силкип силкип койсоңор, жакшы өзүнүн эмесине, калыбына келип калат. Мынакей, көргүлө, мына жилеттер дагы деле бизде көп, келип алып кетсеңер болот ар кандай цветтер менен. Мен азыр складты тартып атам. Жилеттин түрү: кара десеңер кара, коричневый десеңер коричневый. Мынакей, бүт өңдөрү менен. Мына өңдөр да жакшы. Мисалы, мына бирден дагы бир ирет көрсөтүп коеюн. Мынакей, уже пышный болуп калат, көрдүңүздөрбү? Илип койсо, мындай болуп сонун болуп калат. Анан бул жери чечилет, мынакей, ол жерден чечилип кыскарат. Кыскарганда 75 сантиметр болот, өзү 90 сантиметр. Баалары болсо, мен WhatsAppтан жазып коем, бааларын сурап билсеңер болот. Негизи натуральный 90 сантиметрлер 7000 сомдон жогору, 7000 сомдон жогору болот. Эң арзаны 7000 сом болот. Булардын мехтери жакшы, писец болгондуктан ошондой. Анан арзандары десеңер, искусственныйлар деле бар. Анан кыскарактары арзан болот. Анан болбосо дагы мындай трансформерлер алып кетсеңер болот. Мынакей, соболь мехтери менен, мындай мехтер менен, ар кандай өңдөрү менен 12 000 сомдон жогору булар. WhatsAppтан жазып, кайсыл модель, интернеттен любой мехти, любой модельди көрүп, мага жазсаңар, биз таап беребиз. Ошол интернетте болгон нерселер бизде дагы бар. Ошол кылып заказ кылсаңар болот. Мынакей, өңдөрү менен, любой өң. Мына мехтердин түрү, көрүңүздөр. Мына мехти азыр жаңы эле мына келди, азыр парт этебиз. Парт эткенде жакшы көрүнүп калат. Мынакей, көрдүңүздөр, мындай парный үтүк менен парт эткенде аябай жакшы көрүнүп калат. Ошондуктан жилет алганда силкип силкип туруп эле илип койгула, жакшынакай болуп туруп калат. Заказ кылгыла, мен WhatsApp номеримди калтырамын, бүт модельдер бар. Анан дагы бир жолу айтып кетейин: интернеттен көргөн цвет, көргөн моделиңер бизде дагы бар. Ошол көргөн нерсеңерди мага тартып, WhatsAppтан жибергиле. Мына барбы десеңер, биз карап беребиз. Бияктан размерлери, кайсы размерлери калды, ошону тактап айтып беребиз. Ценаларын, бүт баарын сүйлөшөбүз. Анан мага сүрөтүн жиберчи, мындай кылчы деп айтышат көбү. Сүрөттөрү негизи бүт эле бар да, ошону кайталап коеюн: интернетте болгон нерсе бизде дагы бар. Так что заказ кылгыла, күтөбүз. Каналга жазыла, дагы жакшы модельдер келгенде, жакшы скидкалар болгондо тартып чыгарып турам. Көрүшкөнчө, рахмат, туугандар.